Ассаламу алейкум, достор! Көптөн бери биз легион деген баягында бир кошелектү көчүрүп, анан кийин 35 легион алсаңар, 5 доллар берилет деп айтып аттык элек го. Ошодон азыр обновление жүрүптүр. Легионго киребиз, почтабызды жазабыз, паролубузду жазабыз, андан кийин ушундай терезеге түшүп калабыз. Бул жерде өзүбүз пин код создавать этет экенбиз, алты цифрадан туруш керек экен. Мен пин кодду жазып койдум, азыр «Continue» дегенди басабыз. Мынакей, кирдик. Обновление болуп жатат. Мен өзүмчө, өз алдымча бир сире карай элекмин, көптөн бери кире элекмин, ошондуктан дароо эле видеого тартып жөнөдүм, убакыт өтөткө кетирбей. Мына, профилге киргенде, мына, слайм дегенди басканда, биздин бул жерде эмебиз жайгашкан, бизге берилчү бонустар ушул жерде жайгашкан. Азыр мына, wallet деген жерге келет экенбиз дагы, ушул жерден кошелегибизди подключение кылышыбыз керек экен. Кантип подключение кылабыз, азыр биргеликте көрөсүздөр менен. Легионго кирип алабыз дагы, бул жерден wallet деген бөлүмдү басабыз. Мынакей, басып алдык. Эми могул жерде турган үч чекитти басып туруп, экспорт дегенди басабыз. Андан кийин бул жерге паролубузду жазып киргизебиз. Паролубузду да жазып алдык. Эми confirm деген баскычты басабыз. Паролубузду туура жазгандан кийин, бул кайсы пароль? Бул легионго кирип атканда паролду жаздык. Андан кийин сиздерге приватный ключ берет. Ушуну копиялап аласыздар дагы, Trust Walletке киребиз. Trust Walletке кирип, настройки деген бөлүмгө киребиз. Андан кийин кошельки деген бөлүмгө киребиз. Андан кийин бул жерде плюсту басабыз, достор. Андан кийин «У меня есть кошелек» дегенди басып, эфириумду тандайбыз. Андан кийин приватный ключ дегенди басабыз дагы, бул жерге азыркы копиялап келген приватный ключубузду жазып туруп, бул жерге легион деп жазып койсок болот, легион мира. Өзүңүздөргө ат коюп аласыздар дагы, импортировать деген кнопканы басып коесуздар. Готово дегенди басабыз. Болду, достор. Мына ушундай жолдор менен биз легиондогу wallet деген бөлүмдү импорт жасап алдык. Азыркы учурда легиондо катталгандар катталып атышат, бирок бонус түшүп атабы, түшпөй атабы, биле албадым. На всякий случай мен описанияга ссылканы мындай копиялап туруп коюп коеюн, катталып көрүңүздөр. Балким, азыр деле кеч эместир, балким. Маалыматым жок экен, чынын айтсам, бирок токтогон деп уктум эле. Бизде мага акча берилбеди го дегендер үчүн, бул жерге берилбейт, профиль деген бөлүмдө слайм rewards деген жерге берилет. Мынакей, ушул жерден гана ала алабыз биз. Бул легиондо эң жакшы деп чыгат, акчасы чыгат, жакшы болот деп атышат, достор. Ошондуктан зерикпестен сиздер мына, empower деген жерге киресиздер дагы, видеолорду көрүп чыгыңыздар. Бир аз болсо дагы доллар иштеп, кабинетке карап туруңуздар. Мына жерде видеолорду көрүп иштесеңиздер болот. Мисалы, видеолорду көрүш үчүн мына көк болгондор, булар уже көрүп бүткөндөр деген сөз. Ал эми бул видеону көрүп бүтсөк, бизге 0,1 неме токен берилет экен да. Буну толук түрдө көрүп бүтүш керек, андан кийин гана берилет бул нерсе. Ушул жерде бассаңыздар, мындай көккө айланып калат да. Көккө айланып калгандан кийин гана бизге берилген болуп саналат. Азыр мен андан кийин көрүп коем, азыр көрбөй эле коеюн. Ушундай кылып иштеп алсаңыздар да болот да. Балким, ар кимибизге ушундай видео берилген да, ошол видеону көрө электер болсо, көрүп коюңуздар, бир аз болсо дагы акча болуп калат. Кийинки жаңылыктагы видеому мындай Ютубка бөлүшөм, достор. Ошондуктан мага сөзсүз подписаться кнопкасын басып, колокольчикти басууну унутпаңыздар. Жакынкы күндөрү дагы легион боюнча жаңылык чыкса, мен сиздерге бөлүшөм.